Биздин кайрылуубуз урматтуу Сооронбай Шарипович жеке өзүңүзгө кайрылалы деди элек. Себеби сиздин тараптан өкмөткө бир буйруктар болуп, биздин жарандарыбыз 120га жакын жарандарыбыз азыр Оренбург областында Соль-Илецк шаарында 12 марттан бери же Россия Федерациясынан өтө албастан, же Казакстандын чек арасынан өтө албастан 12 марттан бери турат. Алардын азыркы күндүгө мына 1 саат мурун байланышканыбызда акыркы маалыматтарга таянсак, дагы 3-4 күндүк продуктага жеткен, тамак ашка жетер акчасы калыптыр. Ичинде 5 үй бүлөнүн майда балдары да бар экен. Алар менен машинада туруп, машинада жаткан аябай кыйын чылыктарды туудуруп атат деп атат. Ошого алардын жеке кайрылуусу бизге коридор ачып берсе, ошол коридордон тынч аман эсен өтүп алалы деген ойлорду айтып кетишти. Ушуга көңүл буруп, бир жардамыңызды берип чыгарууга аракет кылып берсеңиздер. Жаш баласы бар деп, алардын айтышы боюнча, видео обращение кылганы боюнча 5 үй бүлөнүн жаш балдары бар экен. Алардын айтуусу боюнча, биз бул жакка өткөндөн кийин обсервацияга да жатканы даярбыз дейт. ГСМге, күйүүчү майларга алардын каражаттары бар экен, жетиштүү экен бул жакка жетип алганга чейин. Бизден өкмөттөн бир гана сунуш, казак чек арасы менен сүйлөшүп, казак өкмөтү менен сүйлөшүп, аларды азыркы ушул шартка байланыштуу, ушул кырдаалга байланыштуу коридор ачып өткөрүп беришин гана суранып жатышат. Алардан анализдер алыныптыр. Россия Федерациясынан келип, санстанциядан анализдерин алып кетиптир. Тамак ашынан кабар алганжы жөнүндө маалымат жок. Бирок ошентсе да биздин жарандар ошол жерде кыйынчылыктарды көтөрүп, азыркы Кыргызстанда болуп аткан шартты түшүнүк менен түшүнүшүп, ушул чыдамкай менен, үмүт менен президенттен бир кайрылуу жасаганыбыздан кийин бир жыйынтык чыгат деп күтүп турушат. Ички иштер министрлигине да кайрылып кетейин деген оюм бар эле. Урматтуу министр, ушул биздин жарандарга азыркы кырдаалда көңүл буруп койсоңуз, ал бул кыйынчылыктар деле баштан өтүп кетет. Биздин жардам берип койсок, алар да келип кыргыз өкмөтүнө, кыргыз бийлигине ыраазычтарын билдирет эле. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, биз сиздерден бир нерсени гана суранып кетебиз. Ушул коридор ачып берүү тууралуу жардам берип койсоңуздар ушул жарандарыбызгачы. Себеби жаш балдары менен өтө оор абалда ошол жерлерде кыйналып турат экен. Анан коридор ачкандан кийин ал тургундарыбыз менен байланыштык. Мамлекеттен, өкмөттөн эч кандай каражат сурабайбыз. Биз бар жогубуз каражатыбыз жетиштүү. Бизге бир гана коридор ачып бергиле деп суранып жатат. Ал жерде жүргөн биздин тургундардын үйүндө жаш балдары бар экен, ата энеси бар экен, карыган, кыжалат болот экен, бала чакасы. Бизге сураныч, ушу зеленый коридор ачып берсеңиз, башка акчалай эч кандай жардамыңыз кереги жок. Бизге ушул аман эсен Кыргызстанга эле жол ачып берсеңиз, жетип алсак, бала чакабыздын пешинесине канча күн карантинге алсаңыз деле мейли, ошого баш ийебиз. 10 күнбү, 14 күнбү, 15 күнбү жатабыз ошо жерде. Силердин көз карашыңарда болупчу, медиктердин. Аябай кыйналып кеттик. Биз аргасыздан кайрылуу кылып жатабыз. Себеби 16 март күнү биз ушул жерге келгенбиз. Келгенден бери биздин жогорку кеңеште иштеген депутаттар менен WhatsApp аркылуу түз байланыштарды жасап, алардын обещанияларына биз ишенип, ушул күнгө келдик. Бүгүн 15-күн болуп атат ужечи. Алардан эч кандай майнап чыккан жок. Бүгүнкү күндөрү биз чалсак, алар даже телефондорун албай атат. Биздин ишенген эл өкүлдөрүбүз ушул ишке барып атышат да. Биз аргасыздан ушул президентибизге, премьер-министрге, жогорку кызматта иштеген биздин өкмөт кызматкерлерине кайрылууга аргасыз болуп атабыз. Биз бул жерде жыргаганыбыздан же ойноп жүргөнүбүздөн келген жокпуз бул жергечи. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум, улуу урматтуу Сооронбай Шарипович. Сизден Солецкийде граница турган Кыргызстанды жарандардын атынан сизге кайрылуу жасап атабыз. Биз 15 күндөн бери ушу границада Солецкийде турабыз. Кыйынчылык абдан оор болуп атат. Бизге Оренбургтун консулу келип, эч бир нерсебизди чечкен жок. Силерден суранарыбыз, бизге бир коридордон жардам берип, коридор ачып берсеңер, биз деле Кыргызстанга жетип алайлы. Бизди бу жерде доктурлар келип текшерип, эч кандай каселдигибизди, башкалыгыбызды текшерип турат. Ошого силерден суранып кетебиз. Премьер-министрден
Tышкы иштер министриnden суранарыбыз, şu yerde kalıp ketken Kırgızstan jarandары bizge 106-110 elder şu yerde maşinada jatıp turabız, jardam berişingерди суранабыз.